Жалал Абад шаарында улуу жеңиштин 73 жылдыгына карата уюштурулган вело жүрүшкө 200 чукул велосипедчендер катышышты. Бул маанилүү акцияга мурда болуп келгендей жалаң жаштар эмес, ар кайсы курактагылар, эл өкүлдөрү болгон депутаттар да келишти. Бул жүрүштүн мааниси өтө терең. Анткени аталар, бабалар бизге эркиндикти, ушундай жакшы жашоону тартуу кылып кетишкен. Биз ушул аталарыбызды, агаларыбызды эскерели деген эң негизги девиз коюп атабыз. Анткени biz тарыхты жакшы сыйлабасак, эгерде биз тарыхка маани бербесек, анда келечекте күмөн болуп калат да. Ошондуктан мен бүгүн мындай сергек жашоону пропагандалоо максатында, шаардагы экологиялык абалды жакшыртуу максатында кошумча, бирок эң негизги максат ошол тарыхтагы биздин аталарды, агаларды эскерүү ниетинде болуп аткан вело жүрүшкө даярданып атабыз. Биз эч качан аларды унутпайбыз жана bunday иш-чараларды дайым уюштуруп турууга аракеттенебиз. Алардын жеңиши биздин жүрөгүбүздө. Вело жүрүш жасоону шаардагы татар башкыр маданий борборунун төрайымы Элмира Алимжанова сунуш кылган. Аны шаар мэриясы колдоп, жеңиш эс алуу багына маданий эскерүү иш-чаралары, тематикалык сүрөттөрдү тартуу, согушта курман болгондордун аттарын эскерип жазуу уюштурулду. Жалал-Абадской области Жалал Абад облусундагы татар башкыр маданият борбору быйылкы жеңиш майрамында эскерүү стендин жана вело жүрүш өткөрүү демилгесин көтөрдүк. Аны шаардык мэрия колдоого алды жана жогорку деңгээлде уюштуруп, шаар мэринин милдетин аткаруучу Турдалы Темирбаев жана жетекчилер баш болгон жамаат чын жүрөктөн вело жүрүшкө чыгышты. Мен мындайга биринчи ирет күбө болдум. Жада калса стенге ата-бабаларыбыздын аттарын жазганга жетишпей калдык. Анткени баары жазгысы келди. Идеяны колдоого алгандарга ыраазымын. Эскерүү акциясына студенттердин катышуусу коомчулук да маанилүү болду. Анткени алар ата-бабалар таржымалын билип, алардан үлгү алышат. Манас Абдыкалыков биринчи ирет мындай иш-чарага катышып толкунданып жатканын жашырбайт. Аталардын эрдигин эскерүүдө мындайча жаңы самалыктардын болгону жаш муундарга өзгөчө таасирдүү болоорун айтат. Жеңиш күнгө өтө жакшы таасир берди деп ойлойм. Анткени эми биз баягындай мындайча айтканда кыргыздарда Куран окутуу деген сөздүн бул мындайча бир социалдык тарабы да. Мындайча биз өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды, то что биз ошол биздин ата-бабаларыбыз согушуп ушу мекенибизди коргоп калган жерде биз азыр жашап атпайбызбы? На их плечах мы выжили. Эскерте кетсек, улуу жеңиштин урматына арналган бул велосипедчендер парады шаар тарыхында биринчи ирет өттү. Вело жүрүштө жеңиш эс алуу багында даярдалган атайын стендке эскерүү сөздөрү менен кол тамгаларын калтыруу иш-чарасы улантты. Ошондой эле улуу ата мекендик согушта курман болгондорго багышталып Куран окулду. Тазагүл Шамшиева, Улукбай Мырзаев, Жалал Абад облусу, Нью ТВ.